Сезондун ачылышы менен Мегаком компаниясы Бишкек жана Чүй облусунда жайгашкан балдар үйүнүн тарбиялануучуларына бир күндөк Балыкчы шаарындагы Алия пансионатына эс алуу уюштуруп берди. Өзүңүздөр көргөндөй биз поез менен сапар алдык, анда биз менен бирге болуңуздар. Ağarıp atkan tanımen lensem, yaşodon tapkan bağımen lensem. Seni süyemün, seni kütemün, ezilip bütüm. Bugün bir Мегаком компаниясы şunday jakşı bir akciya uyuşturup atat. Bu şu bizim kişinekeni böbökterimiz, naristelerimizke şunday bir sonun. Поезд менен азыр мына көлгө чейин, балыкчыга чейин алып барып, ал жактан анан кийин кичинекей балдарды сууга түшүрүп деп ушундай бир сонун акция уюштуруп атышат. Анан ошол акциянын алкагында биз концертте ырдап берип атабыз балдарга. Анан кийин азыр мындай байкасам балдар сонун ырларды билишет экен, кошулуп ырдап атышат мен менен чогуу. Эми бул сонун да, бул көпкө чейин балдардын эсинде калат мисалы үчүнчү. Көпкө чейин эстеп жүрүшөт. Биринчиден Мегаком компаниясына терең ыраазычылык билдирем. Анткени бул биздин балдарыбызга көтөрмөлөп, мындай орусча айтканда духун көтөрүп ушундай иш чара уюштуруп беришип атат. Ошону сөзсүз түрдө спортчулар дагы, жалпы мен спортчулардын атынан колдоо көрсөтүп келип отурам. Жалгыз эле спортчулар эмес, жалпы бүткүл ар бир тармак ушинтип колдоп туруш керек. Анткени бул биздин кичинекей балдарыбыз, бөбөктөрүбүз, биздин келечегибиз. Мен номер 2 Васильевка жалпы билим берүү орто мектебинин тарбия завучу болуп иштейм. Балдарды азыр Мегаком компаниясы тарабынан ысык көлгө эс алууга алып баратабыз. Жалпысынан 30 окуучу алып чыккан. 30 окуучу менен мектептин социалдык педагогу мен менен биргеликте баратат. Анан балдардын маанай абдан жакшы. Өзлөрү деле жанатан бери интервью берип атышпайбы. Өзлөрү айткандай биринчи жолу поездге түшкөндөрү бар экен, айрымдары бар экен. Бирок жалпысынан алганда Мегаком компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени балдардын көңүлүн алуу бул ар бир эле адамдын колунан келе бербейт. Ошондуктан баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Өзүңүздөр көргөндөй биз Балыкчы шаарында жайгашкан Алия пансионатына келип алдык. Учурда балдардын маанайы жакшы, кызуу оюн жүрүп жатат. Анда биз менен чогуу болуңуздар. Ошерге келген жакта биз поезд менен келдик, машинка менен келдик. Биз ушу көлгө алып келгендер эжелерге, байкелерге чоң рахмат. Ийгилик каалайм. Ушулардын жумуштары кылып аткан иштери жүрүшсүн. Ошондо бизди ушундай эс алдырууга алып келгенге чоң ыраазыбыз. Ушу баарыбызга көлгө алып келгенге мынчалык эч ким алып келбейт болду ушундай бизди. Биз поезд менен келгенбиз. Ичинден биз ойногонбуз, ырдаганбыз. Билеп туруп анан Балыкчы шаарына келгенбиз. Анан тамак ичип туруп бияга келгенбиз. Биякта азыр ойнотобуз. Ойноп бүткөндө көлгө түшөбүз, Кудай буйруса. Көлдү көрдүм, анан оюн ойногон, ушу поездга түшкөндөрдү жакты ушулдар. Жаңы эле оюн болду, ошону ойноп жагы жарыштык да. Бирок биз утулуп калсак деле мен жакшымын.
Негизи биз ар бир социалдык ушундай учреждениялардан алдык. Министерство социалдык защиты менен байланышып биргеликте ар кайсы учреждениялардан алып келдик. Анан максаты биринчиден баягы сезон ачылып, кечегине поезд биринчи рейсин жүргүздү. Анан сезонду ачып, биринчи күндө эле, жаңы жылда эле бул балдарды эстебестен, биз дагы мындай жайкы маанай тартуулап, анан ушул каникулун мындай бир кооздоп коелу деген максатта балдардын балдар бул биздин келечек. Анан мега компаниясы ар дайым ушул алкагында ар дайым бизде благотворительный спонсорство бул 17 жылдан бери алып келаткан ишибиз. Ишчара балдар үчүн уюштурулгандыктан албетте коопсуздук жагына өзгөчө көңүл бурган мега компаниясы биз менен кошо бүгүнкү иш-чарага ушу поездде келатканда дарыгерлер коштоп келди. Өзгөчө кандай коопсуздугу көлдө балдар үчүн куткаруучулар дагы иштеди. Анан милиция кызматкерлери да коопсуздукту жалпы карап, ушу волонтёрлорду балдардын коопсуздугун карап бүгүн толугу менен иштеп беришти.